Урматту мекендештер жана терезеден чыкалап турган урматтуу эмес соттор. Браво! Кыргызстанга азыр радикалдуу реформалар керек. Буга окшогон соттордон жетө камалды жатпайбызбы? 99% соттору жаңылаш керек азыр Кыргызстанда. Урматтуу мекендештер, биз мына Украинаны, Арменияны көрүп атабыз. Ушул жерде 4 киши кызычуу болуп тил табыша албай атсак, ушул жерде сөз талашып атсак, биз кандай даңгыр жолду ача алабыз? Ошон үчүн бул жерде абдан бүгүн жакшы маданиятыбызды көрсөтүп, ынтымакта өткөрүшүбүз керек. Урматтуу кыргызстандыктар, жакында Британиянын дүйнөгө белгилүү экономист деген журналы жазып атат. Борбор Азиядагы демократиянын гүлү деген Кыргызстан азыр же демократиядан кыйратпайт, же экономикадан кыйратпайт. Аймактагы эң жакыр өлкөлөрдүн бирине айланды дейт. Кыргызстан дүйнөдөгү эң жакыр дегенде Камерун, Жаңы Зеландиянын Папуа өлкөлөрүнө тең келди. Андан дагы жакыр болуп атты. Кошуна Казакстан адамдары киреше табуу жагынан бир Казакстандык тапканды 10 Кыргызстандык таба албайт дейт. Мына ушундай шартта биз эмнени талаш атабыз? Бийлик менен оппозиция бир партияны талаш атат. Арак менен коньякты талаш атат. Эй, сен саунага барасыңбы? Үйүңдө тепшиде жунасыңбы? Бизге айырмасы жок. Бизге өзгөртүү керек. Чоң реформа керек. Элдин турмушуна да өзгөртүү керек. Мына кече Украинада шайлоо өттү. Урматтуу туугандар, Украинага бир чети куанзак, бир чети ичим күйдү. Каралачы, бизде кандай шайлоо болбосун, соттордон кошкектесе бизде стабилдүүлүк болгон жок дейт. Эмне Украинада стабилдүүлүк болдубу? Ошондой шартта, өлкө согушуп аткан шартта, эли кыйналып, башка мамлекеттер кол салып аткан шартта Украинанын саясий элитасы, жетекчилиги адилеттүүлүктү орнотту. 40'tın kırından en başkan cigitti, prezident kılıp dayındadı. Eldin tandoosun sıyladı. Bizge mına hoşunda gerek. Urmattu tuğandar. Ömürbek Tekebayev, Sadır Japarov, Düşen Çotonuk'tu biz adiletti mamile kılıp çıkarıp koyuşuz gerek. Kırgızstan'da sottordu oğum oyun bizde reforma bol boy. Mamleket önük boy. Баарың арсындайсыңар, мына парламентке бизнесмендер толуп алды деп. Сот адилеттүү болсо, прокуратура, фин полиция, милиция адилеттүү болсо, ушул бизнесмендер өзүнүн бизнесин кылып эле жүрө бермек. Алар ошол бизнесин коргонун парламентке келип атпайбы? Ал үчүн ушул соттордун баарын оңдошубуз керек да. Урматтуу соттор, мен билем, биздин үнүбүз силердин кабинетиңерге чейин жетип атат. Силер ак үйдөн келген бир зыналтан коркпогула. Силер бул жерде кылкылдап турган миңдеген адамдардан коркула. Силер ак үйдөн келген бир SMS'ден эмес, силер Кудайдын каргышынан, Кудайдын кусурунан коркула. Азыр урматтуу соттор, ушул соттор бир баатырлыгын көргөзүп коюп турган мезгил келди. Соттор, адилетсиз соттордун балдары мектеп көргөндөн уялып калыпты. Сен баланчанын баласысың деп мазакташат экен. Мындан өткөн ордук барбы? Орустун бир шылууну келип кыргыздын чыгаан уулун ушул менден акчалган деп койсо, камап койсо, бул кандай өлкөдө бар? Ошондуктан урматтуу туугандар, мен азыркы президентибиздин мүдөөсү, ниети ак болсо, ушул камакта жаткан Текебаевди, Садыр Жапаровду, Дүйшөн Чотоновду бошотушу керек. Боштондук! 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 Рахмат!